Арман зор урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз куугунтук күч алдыбы, 70 жашка чыккан апаны камакка алышты деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу мурдагы акыйкатчы, юрист жана жарандык активист Атыр Абдрахматова. Атыр айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы, көрөрмандар. Ошо 2 сентябрда Жогорку Кеңештин депутаты, Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров камакка алынган. Андан бери эл өкүлүнүн бир топ тарапташтары куугунтукка кабылганы маалым болду. Бул маселе бүгүн ушул Жогорку Кеңеште да көтөрүлдү. Азыр бир кыска тасма күнүңүздөрдү бурсак, андан кийин талкууга өтөлү. Много вопросов. Вы знаете, что в средствах массовой информации проходят данные о том, что очень много задержано, более почти 20 человек, членов партии Бүтүн Кыргызстан. Вчера была информация о том, что задержана женщина 75 лет за высказывание и как бы в защиту лидера Бүтүн Кыргызстан. Также член партии, женщина, мать-одиночка, мать троих детей, тоже была вчера задержана за высказывание и якобы за дискредитацию президента и зампредседателя кабинета министров. Поэтому хотелось бы полную информацию получить от генерального прокурора, всех дел касаемых именно по данным фактам и, естественно, результаты окончания следствия. Мына депутат Гүлә Кожогулова кеп кылып жаткан жарандардын УКМК тарабынан кармалганы күн мурун маалым болду эле да. Анан бийликти күч менен басып алуу беренеси менен ушул Жалал Абад облусунун Таш Көмүр шаарынын тургуну 70 жаштагы Салия Таштанова 4 ноябрга чейин соттун чечими менен камакка алынган эле. Бирок бүгүн жактоочусу ошо Жеңишбек Бектеналыулу билдиргендей апаны камак үй камагына чыгарышыптыр. Дагы бир жалгыз бой эне камакка алынганы белгилүү болду. Сиз бул камоолор боюнча оюңузду билдирдиңиз. Өз макамын мамлекеттик же мамлекеттик кызматкер ашыкча колдонгону өзү кылмыш дедиңиз да. Кененирээк түшүндүрмө берип кетсеңиз ошого. Биз азыр көрүп атабыз, мамлекеттин кызыкчылыгын коргоо максатында деген жүйөнүн аркасы менен тилекке каршы ушул сөз эркиндигине болгон чектөөлөр аябай көп болуп атат да. Ар бир биздин жарандын ошол соц тармактар аркылуу же кайсыл бир өздөрүнүн пикирлерин билдиргендин мамлекет тараптан бул алдын ала бийликти басып алууга үндөө, же болбосо массалык башаламандыктарды уюштуруу, же болбосо межэтникалык кастыкты кастыкка үгүттөө катары баалап абдан көп кичинекей биздин мамлекетке кыска убакытта чынында мындай мыйзамсыз, менин оюмча негизсиз адамдардын оозун жабуу максатында калыптанган тажрыйба болуп атат да, укук коргоо органдары тарабынан кылынып аткан. Анан укук коргоо органдары тилекке каршы объективдүү, далилдүү, так даана иш аракет кылгандан баш тартып имиштерге өтүп кетти да. Имиш, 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 бардыгы эле имиш болуп атат да. Анан кийин мисалы азыр жарандар мынакей бирөөнү межэтникалык кастыкты жаратуу сөздөрү үчүн камадык, анан жоопкерчиликке тарттык деп кабар берсе эл рас каласыңар сөзүн карабайбы, анан кийин башка улуттарга тийишпей эле койбойбу, бизге тийишпей эле койбойлу деп айтышат да. Бирок чынында иштин эмне боюнча болгонун, чынында ошол адам айткандарында кастык бар беле жок беле эч ким көрбөй элебиз да, билбейбиз. Ал байкуш адамдар соттолуп аткандар же тергөөдө жүргөндөр же ушундай камакка алынып аткандар унчукпастан коркуп коркуп калып атат да. Бул мен ойлойм айсбергтин, эмнеге мен массалык мындай көрүнүш катары баалап атам, анткени бул айсбергтин башы гана да, суунун үстүнөн көрүп турганыбыз эле да. А чынында астында мындан дагы көп жаштар, мындан дагы көп айымдар, жөнөкөй биздин карапайым калктын арасынан жарандарыбыздын ооздору басылып ошондой үйүнө барып профилактикалык түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз деп имиш болуп укук коргоо органдары элдин чынында эле өз пикирин билдирүү укуктарын чектеп коркутуулардын аркасы менен ошол
Başka pikirdeki, başka manaydağı мамлекетте отқан окуяларга, жүргүзүп аткан реформаларга же болсо кандайдыр бир иш аракетке башка пикир айткандарды, өзгөчө сын пикир айткандарды оздорун жабуу аракети күчөп баратат да анан кийин мамлекеттик кызыкчылык элдин кызыкчылыгынан жогору турбаш керек. Мамлекеттик кызыкчылык бул ошол элдин жашоосун ыңгайлаштыруу, коопсуз кылуу жана ушул ар бир адамдын мисалы ишине, тамагына жана биздин ден соолугубузга байланыштуу сууларды чечүү да мамлекет эл үчүн түзүлгөн. А бизде азыр тескерисинче болуп атат. Эл мамлекетке кызмат кылыш керек, эл мамлекетти колдош керек, эл кылып аткан нерсенин баарын мактап жактап эле бир гана бир тараптуу хоппай деп сеники туура, сен эң эле сонун, сен эң эле алтын кишкесин деп мактоону гана жактырган адат болуп баратат да. А мамлекет ошол коргоо максатында биз элдин конституцияда дагы анан кийин эл аралык келишимдердин баардыгында так жазылган адам укуктарынын чектелиши мыйзамдуу анан кийин ошол негиздүү болуш керек деп. Кайсыл кызыкчылык үчүн, кандай кооптуу шарттарды жокко чыгаруу үчүн так ачык анык белгилүү болуш керек да. А бирок биз азыр мамлекеттик кызыкчылык эмесин 70 жаштагы апа Журабаева да биз Асия Сасыкбаева Кемпирабад иш боюнча кармалгандардын эң улуусу Асия Байна эле да анан кийин ал дагы улуу болгонуна карабай камакта 6 айдан ашык жатты да мисалычы бул апабыз Салия апа 6-нчы мына ачык булактардан билгениңиз маалымат менен да 6 октябрда камакка алынган экен. Эсиңер 70 жаштагы апаны УКМКнын кызматкерлери сүйрөп үйүнөн алып чыгып, үйүндө кандай окуялар болду эле? Коркутулдубу, күч колдондубу? Кантип бул айымды, бул апаны камакка алып барып, кайсыл сот, кайсыл тергөөчү ушундай апа үйүнөн отуруп алып, пенсионер апа, улгайган биздин апабыз мамлекетти басып алууга кандай аракет кыла алат? Сын пикир айтыш Hazırım. бул мамлекетти басып алуу эмес. Сын пикирде айтыш бул этникалык кастыкты же болсо массалык баш алмандыктарды уюштуруу эмес. Бул сын пикир ар бирибиздин ой эркиндигибиз, сөз эркиндигибиз бар. Анан кыргызда баш кесмек бар, тил кесмек жок деген бар эле, бирок тилекке каршы азыр баштагы тил дагы кесилген учур болуп атат да. Анан ошондуктан мен айтат атам мамлекет ошол биздин кызыкчылыкты коопсуздукту сактоо максатында ар кимди эле каалагандай эле чайкап кама берген. Бул негизи өзү мыйзамсыз да. Анткени негизделбеген аракеттер адам укугун мыйзам бузган аракеттер өзү кылмыш. Анан кийин мен азыр талап кылганым бир гана бул Сали апаны боштондукка чыгаруу эмес болчу. Бул бир талаптардын бири. Дагы бир талап бул ошол УКМКнын тергөөчүлөрүн жоопкерчиликке тартыш. Ошол Салия апаны 70 жаштагы энени камакка алганга макулдугун берген сотту жоопкерчиликке тартыш. Андан сырткары бул ошол 44 жаштагы айымкен аты Чыныгүл э Чыныгүл жени дагы 3 баласын чыркыратып эмне себептен мен мындакей эне катарда айым катарда эне катарда айткым келет. Эсиңер үйүнө жалгыз бой эне үйүнө келип үйүнөн сүйрөп чыгып атса УКМКнын кызматкерлери 3 баласы чырылдап ошону карап турса Кандай эмнеге акылда калдык? укук коргоо органдарынын ушул имиш мындай аракеттердин аркасы менен кичинекей жаш балдарыбыз биздин жарандарыбыз биздин балдарыбыз ошондой психологиялык травмага учураш керек. Алар азыр ким менен? Алар кантип тамак ичип атышат, сабактарына барып атышабы, барбай элеби, ден соолуктары абалы кандай? Ким ага кам көрүп атат? Эмне себептен бирөөнүн ушул имиши мени жамандап койду дегендин аркасы менен 3 бала энеси жок үйдө отурат. Мына менде болгон суроолор ушул. Анан кийин бул менин оюмча мамлекет тараптан болуп аткан мыйзам бузуулар тилекке каршы. Бул мыйзам бузууларды ишке ашырган УКМКнын тергөөчүлөрү сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылыш керек. Башкы прокуратура өзүнүн макамын аткарыш керек. Ар бир камакка алынган, ар бир кармалган адамдын канчалык адам Мыйзам укуктары сакталгандыгын баа бериш керек да жөн жок отура бербейчи. туура анан ушу бийликти күч менен басып алуу беренеси ушу акыркы аябай мындай популярдуу беренеге айланды да жана сиз айткандай өз оюн ачык айткандар деле бул беренеге такап барып эле камап коюп атышпайбы а бирок ушу 2 жыл мурда президент Садыр Жапаров
баягы өз оюн ачык билдирген социалдык тармактарга жарандарга куугунтук болбойт деп элек азыр ошону бир көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек кыска видео андан суроого өтөлү. Тескерисинче мына баардыгын айтып атам. Камабагыла эч кимди. Куугунтуктабагыла деп атам. Бири бирибиз менен баягы чабышып жүрүп мына 30 жылдан бери мамлекетибизди сазга батырыппыз. Эми андан көрөкчө саясатты таштайлы дагы экономика менен заниматься этели деп атам. Экономика менен убактыбызды ошого коротолу деп. Саясий куугунтук кылгандан, бирөөлөрдү камагандан, түрмөлөрдү толтургандан биз эч пайда таппайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын деп. Эгерде чын айткан болсо, биз реакция жасайбыз. Сөзсүз түрдө. Мына мен баарына тапшырма бердим деп жатат да президент. А бирок иш жүзүндө баягы куугунтукка кыркы убакта күч алганын биз көрүп эле атабыз. Балким президент өз позициясында калгандыр. Баягы кептин баары ошо жана бөрк ал десе баш ал деген укук коргоо органдарында болуп жүрбөсүн баягы аша чапкандык менен иш алып барганчы. Же баары бир баягы саясий жетекчилик мунун баарына кабардарбы, маалыматы барбы ушул? Кандай деп ойлойсуз? Бул укук коргоо органдарынын аша чапкандыгы болуп атабы? Мырзайым мындай да Садыр Нургожоевичтин айткан сөздөрүнөн мамлекет президенттик башкаруу системасына өтөт, баардыгына мен өзүм жооп берем деген сөзү бар да. Анан укук коргоо органдарынын ашыкча иш алып баруу, ашыкча мындай макамын пайдалануу менен адам укуктарын бузулгандарын билбейт деп айткандан алысмын да. Анткени президенттик башкарууда мен жооп берем деп аткан адам негизи эле президент катары, ачуу катары бул маалыматтарды билбесе, демек командасы начар. Командасы начар болсо ага ким жооптуу? Өзү да, анткени ал команданы түптөгөн, ал команданын кызматка алган, алдын астына топтолгон өзү. Ошондуктан мен президент муну билбейт же болсо жоопкерчилик президентте жок дегенден алысмын да. Тилекке каршы мен деле президенттин оозунан ошол мен президент болуп турган маалда бир дагы массалык маалымат каражатты жабылбайт деген убадасын уккам эле да. Бирок тилекке каршы мынакей НКСВдан башталган, андан ары Болот Темировду күчүктөй кылып башка мамлекетке ыргытып жиберишти. Андан ары мынакей Кактус, Клоп медиа. Кактустун үстүнөн өзүңөр билесиңер, жөнү жок жерден айып пул салышып кайтадан ошол туура эмес маалымат таркаткансыңар деп журналисттерди акча төлөткөн аракети болуп атат азыр соттордун чечимдери менен жамынып. Клопту жабуу аракети болуп атат. Бул ыкма эртеңки күнү чынында ар бирибизге тиешелүү болот да. Ушуну так түшүнүшүбүз керек. Анан тилекке каршы өткөн нерсени, баштан өткөн нерсени чынында эле адам баласы батыл унутуп калат экен да. Президент азыр чынында өзү мындай баштан өткөн тажрыйбаны айтып, бул окуялардын кайталанбашы тууралуу кепилдик берген эле да. Мисалы көпчүлүк ойлойм, мен дагы ошол президенттин жакында эле жылдызкан эже айтты го жолдошуч, Садыр Нургожоевичтин басып өткөн жолу бул адам чынында кандайдыр бир бийликке ашыгып ошол көздөрү башкача жашоону көрүп калат деп эч ким ишенген эмес. Мен да ошентип ойлогом, анткени оорчулукту башынан өткөргөн адам чындап эле тоо деп жашап калып өзү ошол окуяларды башка адамдар өтпөгөнгө бүт мүмкүнчүлүгүн бүт мисалы аракетин жумшайт да. Ошол эле мен мынакей биз 90-ынчы жылдары жакыркы жылдыкта ызы чууда чоңойгон балдар катары ата энеси мигрант болуп сыртта жүргөн киши катары мага бул темалар дагы деле жакын. Ошол адилеттүүлүк болбогон жерде пикиримди айтыш мен үчүн милдет да, анткени ал нерсе баштан өткөн нерсе. Андай нерсе биздин балдар менен биздин ушул жаштар менен кайталанбаш үчүн кылган сын пикирлер болуп атпайбы бизденчи? Биз муну өзүбүз каалап, өзүбүз жыргап же болбосо жөнүнө жакпайт деген позицияны кылганыбыз жок да. Бул окуялар биз башыбыздан өткөргөн окуялар башкалар кайталанбасын деген аракет да. Заман өзгөрсүн, элибиз өзгөрсүн, жашообуз өзгөрсүн деген аракет. Анткени тилекке каршы бул нерселер бурмаланып, азыр эми айтылган нерселер тескерисинче болуп атканын эми көпчүлүк эле ачык айкын түшүнүп турабыз. Тилекке каршы массалык маалымат каражаттары жабылып атат.
жаштарды камакка алуу тажрыйбасы негизи эле камакка алуу бөгөт коюу чарасын ушундай активдүү колдонуу ушул бийликтин ыкмасы болду да. Сөз айттың, камалышты, жаман карап койдуң, камалдың, айтканын укпай койдуң, камалдың. Жанында анына сын пикир айтып, кылган иш аракети туура эмессең, камалдың. Болбойт да, анткени бизде мыйзамда дагы конституцияда так жазылган, ар бир ушул мамлекет тараптан бизге карата болгон чектөө негиздүү, анан кийин өлчөмдөш, соразмерный да, өлчөмдөш болуш керек да. Кылган аракет менен алган жоопкерчилик экөө бири-бирине теңеш керек. А бизде көрүп атабыз, коррупционерлер тилекке каршы боштондукка чыгып кетет бир күн тиги УКМКнын тергөө абагына кирип чыгып, мамлекеттик кызматтагылар соттолбойт, а бирок ушундай апалар, ушундай айымдар, анан кийин жаш балдар тилекке каршы камакка алынып соттолбой атат. Мынакей азыр дагы деле белгисиз Зарина Торокулова деген биздин бир активист айымдын фейсбукта жарыялаган сөздөр үчүн камакка алынган. Ал Байкуш айымды бардыгы унутту. Жагабы, жакпайбы, пикири туурабы, туура эмеспи, анын камалышына мен каршымын. Анткени негизсиз. Анткени Facebook соцтармакта жакпайбы кечирип кой, мынакей баардыгыбызга окшоп эле. Эмнеге биз бийлик тараптан чыккан фейк фабрикалардын бизди каралап, акты кара кылып жазган же болсо пропагандалык кандайдыр бир маалыматты биз ошол Facebook'ta, Instagram'da бекитилген тартип менен арыз жазып, текшертип, жокко чыгарганга, төгүндөгөнгө, же болсо ошол фейк аккаунтту жокко блок кылганга аракет кылабыз. А эмне себептен биз жазган сөз үчүн ошол тартип менен мамлекет иш кылбайт дагы, барып туруп камакка алып, өзүн колундагы макамды өз колундагы күчтү колдонуп койот. Мен ушуну кылмыш деп атам. Анткени баардыгыбыз тең болушубуз керек, туурабы? Facebook менен бе, Instagram ба, Одноклассник бе, кайсы гана соцтармак болбосун, ал соцтармак аркылуу мынакей бүгүн чынында эле каралоо эмес, андай чагымчыл комментарийди башкалар арыз жазып жокко чыгарып койчу да, мисалычы. А эмнеге мамлекет анда элди камакка алыш керек? Ошон үчүн мен ойлойм, мындай да айтылган сөз атылган октой да кайта кайтып кайтарып келбейсиң, мен унутуп койдум, билбейм, айткан эмесмин дегенге мүмкүнчүлүк жок. Президент бул сөздөрдү айткан, президент бул кепилдиктерди шайлоо убагында да кийин дагы берген. Бул сөзүн кармаш керек, анткени саясатчы тем более ажоо катары сөзүнө турбаган адам элдин кандай деңгээлде тарыхта калып, элдин кандай сый урматына ээ боло алат. Анан мындай да, мен азыр негизи эле ушул баарын камакка алуу тажрыйбасына башынан каршы чыгып келатам. Акыйкатчы маалымат бере эле да, анан кийин азыр деле ошол позицияма кайтпай эле мен, анан бир ой келатат да, биз камакта болуп чыккандан кийин баардыгы камакта отуруп чыкса эчтеке болбойт, биз өлгөн жокпуз, булар деле өлбөйт деген түшүнүк көбүрөөк болуп атканы ачык эле көрүнүп турат. Андан сырткары бийлик тараптан бул тарбиялоо, коомду тарбиялоо ыкма катары көрүп атам да. Бирок коомду коркутуу менен, камакка алуу менен эч ким тарбиялачу эмес. Мындай бийлик эч качан тарыхта жолун жакшы бүткөндүгүн эч кимибиз билбейбиз, туурабы? Тескерисинче, эгерде элди тарбиялайм десең, чындап эле бизде азыр социалдык тармактар, интернеттердин өнүгүшү менен маалыматтын тактыгы, маалыматтын ошол кандайдыр бир кастыкты жоктугу, абройдун абройго шек келтирбегендиги тууралуу көп суроолор бар. Баарыбызга бар. Бирок элди ошол маалымат менен туура иштеп, ой жүгүртүүнү туура кылуу үчүн, мисалы, бийлик элдин алдында жүргөн адамдар, ажолор элди өзүнүн баскан туруп мусулмандык өлкө, башка мамлекеттерди алып көрөлү, алардын ошо өнүккөн мамлекеттерди, кыска мөөнөттө өнүккөгө бара алган мамлекеттерди, ошол эле Грузия, Саакашвили маалында. Алар өзүнүн баскан турганы менен, өзүнүн сүйгөнү менен, өзүнүн кылган аракети менен, сөзү менен, ишинин дал келгени менен элге үлгү боло алышты. А бизде өзөрүнүн жогорку кеңештин трибунасынан туруп сөгүнүшөт, коркутушат, ачык айкын бутугуңду сындырам деп. Көргөн жерден сөгүп, көргөн жерден коркутуулар болот, ачык айкын маалымат чыкпай калат, элди бөлүп чыгарып, булар жакшылар, булар жаман деп эл тараптан чыккан тажрыйба эмес, бул тилекке каршы азыркы бийлик тараптан чыгып аткан ыкма сөздөр элге да тарап коркутуулардан башыбыздан миң жолу өткөн мындай коркутууларчы. Ошо акыркы эки аптада ушу дагы бир кызуу талкууга алынган
темаларын бири ошо мыйзамдагы уру Камчы Көлбаевдин өлтүрүлүшү болуп атат да. Бул маселе боюнча өлкө башчысы мына жакында эле 2 күн мурун ооз ачып аскердик прокуратурасына атайын операциянын мыйзамдуулугун текшерүүнү тапшырма бергенин айтты. Эгер де текшерүүнүн жыйынтыгында операция мыйзамсыз деп табылса, анда УКМКнын жоопкерчилиги каралыш керек. Кундуз айым, сиз ошондой жыйынтык чыгарына ишенесизби? Эми үмүттөнүп турабыз да. Үмүт жок тилекке каршы. Болгон нерсени ачык эле ачыш керек. Бул жок кылуу сырткары жана андай биздин УКМК абдан жакшы көрөт го, бирөөнү мындай өзүнө жакын эмес бирөөнү камаса видеосун чыгарып, музыкасын коюп, өзүнчө эле видео тиги эме блокбастер кылыпчы. Бул кандай десем, акыраагы баарыбир менин оюмча мыйзамсыз болгон учурда дагы мыйзамдуу деген тыянак менен бул иши унутулат да. Анан азыр деле мисалы бүгүн бажы кызматын элүү кызматкерин кызматтан алып кылышпайбы? Эми бул деле эмнеге мисалы жөнөкөй элди, активисттерди, блогер же ушул эле апаны камакка алганда же мыйзамсыз иш аракет кылдым дегенде кечирим суратуу ачык видео кылып мен кечирим сурайм, мен ушул бийликти колдойм, мен мыйзамсыз иш аракеттерден баш тартам деп айттырган сөздөр тилекке каршы Жээнбеков президент болуп турган маалдан башталып калган, азыркыга чейин күчөп уланып жакшы аябай ыкмалып кеттим бийликтин. Эмне себептен ошол кеткен бажы кызматкерлердин аты жөндөрү ачыкталып алар ушул мамлекеттен кечирим, элден кечирим сурап, элдин оокатын кайтарып берген боюнча маалымат чыкпайт мисалычы. Анан баарыбыз билебиз эмгек мыйзамдарына ылайык жөнү жок, тез арада адамды кызматтан алып коюш кыйын. Мамлекеттик кызматтан аябай өздөрүн сактаган, өздөрүнүн кепилдигин жогору койгон мыйзамдар жазылып калган. Демек буларга балким силер ошондой кылмыш топтор менен кызматташтыгыңар боюнча шектүүсүңөр өзүңөр арызыңар жазып бериле деп жумуштан кеткендир. Анда эгерде алар аттары ачыкталып кайсыл негиз менен жумуштан кетирилгени ачыкталбаса, мисалы мен юрист катары ойлогонум ошол өзүлөрүнүн каалоосу менен жумуштан кетишти чынында кетсе. Анда өзүнүн каалоосу менен кетсе, анда мамлекетке келтирилген зыян калыбына келтирилбейт. Анткени ал өзүнүн каалоосу менен кетти, эч кандай кылмыш, эч кандай иши жок болсо, соттолбосо кантип кайра мамлекетке, элге болгон ушул бажы дагы коррупциянын аркасы менен тийген оор залакалары кантип кайтарылып келет? Чоң суроо. Ошон үчүн мындай болпайбы? Биз мен бүгүн дагы негизи ушул Камчы Көлбаевдин өлтүрүлгөн күндөн тарта маалыматтарды көрүп кызыгып пикирин окуп атам да. Анан кээ бирлер айтат да, бул атайын видеолор чыгарылган жок, анткени тергөөнүн купуя сырдуулугун сактоо дейт. Эмнеге зордукталган 13 жаштагы кыздын экспертизасын ачыкташат? Эмнеге Кемпирабад боюнча кармалган мисалы активисттердин сүйлөшүүлөрү ачыкталат? Дагы бирөө камаса, алардын ошол сүйлөшкөндөрү, баскан тургандары, мына жакында эле соттордун пара алып атканын ачыкталып атышат, ачык көрсөтүп. Бул тергөөнүн купуя сырдуулугун бузуу эмеспи? Эмнеге ушул зордук зомбулук боюнча кайра эле байкуш зорбуткан адамдын абройуна шек келтирип жамандаш аракети менен тилекке каршы? Же болбосо ошол активист, блогер, журналисттерди камоодо же аларга каршы иш аракет кылганда мынакей ыплас видеолорун, жеке жашоосун да чыгарган учурлар болуп атат тилекке каршы. Андай видеолор чыгат, а мамлекет үчүн эле эмес, дүйнө жүзүндө таанылган Крым Төбөлдүн камалышы тууралуу бир дагы блокбастер УКМК таркаткан жок. Биринчиден, экинчиден азыр бажы кызматында канча коррупция болгону үчүн канчалаган биз мисалы каршы пикирибизди билдирип, канча мынакей сюжет даярдадык, канча митинг акция өткөрдүк дейт Жээнбековдон баштап. Азыр эми ушул биз кылган аракеттердин, ушул биздин журналисттердин мунун баарын чукуп чыккан, Азаттык, мынакей Клооп, бийлик азыр жаман көрүп аткан журналисттердин аркасы менен бажыдагы коррупциялар ачыкталып атат. Ачыкталып, азыр алар жоопкерчиликке тартылып, чынында эле мамлекетке, бюджетке акчасы кайтарылса,
Anda bilik biz жакшы издейт. Анда ошон баарынан чыктап биз илк деген журналисттер дагы эле жаман боло беришеби. Мындай эки кош стандарттуу, эки жүздүү саясат жүрүм турум кабылган чечимдер бул баары бир мындай кичинекей бала эмеспиз баарыбыз. Азыркы учурда кичинекей балдардын да мунун баары жалган экенин түшүнүп калган учурга келдик да. Ошон үчүн албетте тергөөнүн купуялуулугу бар. Анда келгиле. УКМКнын ошол Крым түбөлүүлү өлтүргөн операциясын эле купуя сыр кылбай, анда чынында эле ошол биздин зордукка кабылган айымдардын, активисттердин кылган иш аракеттерин, жеке жашоосун негизи эле тергөө отканда бардык купуя сырдуулугун мыйзам чегинде сакташ керек. Кош стандарттуу болбой. Бирок бир жагынан купуя сырдуулганда тилекке каршы бул эмгек прибат иши боюнча да адвокаттар эки тарап тең маалыматка ээ болуш керек. Соттолуп аткан, айыпталып аткан адамдар маалыматка ээ болуш керек. Анткени өзүн актоо үчүн алар өздөрүнүн мүмкүн болгон ыкмаларын колдонгонго шарт түзүп беришет да. Анан кийин купуя сырдуу деп адвокаттарга мисалы иштерин таанышканга, өз далилдерин келтиргенге тергөө жүргүзген жүйөлөрдү жокко чыгарганга аракеттерди четке какпаш керек да. Бирок коомчулукка албетте тергөө убагында купуя сырдуулук сакталыш керек. Бирок баардыгындан да сактайлы да. Мен ошого таң калам да, килтеген мурунку генералдар комментарий берип ушунчалык корккон күндөр келип калган экен да. Эркек мырзалар, килтеген генералдар кыйын болуп кызматта отургандар азыр эч бир сүйлөй албай мактап жакта отурушат. Эми уят, эки стандарттуу эмнеге айта албайсыңар? Эмнеге чынында эле баардыгынан бирдей мыйзам иштешин талап кылбайсыңар? Эми уят эле да. Ошо Гүлбаевдин өлүмүнөн кийин жана бир топ кармоолор болбодубу? Анан ири ишкерлер соттун чечими менен 2 айга азыр СИЗОдо жатышат. Сиз бул маселе боюнча дагы бир кооптонууну билдирип кеттиңиз. Эми бизнес укук коргоо органдарына отметка кылып калбайбы дегенчи, анан эми бул кармоолор балким уже бул башталыш болуп жүрбөсүн ошо. Тилекке каршы мындай коркунуч бар эле. Анан эмнеге да мен мында асмандан алган жокмун да. Буга чейин деле биз баарыбыз билебиз. Бийлик алмашкандан кийин башкы прокурор жок, УКМКнын жетекчиси алмашкандан кийин жабыр тарткан жөнөкөй эл анан ошол эле бизнес элди баккандычы. Анан аны ачык эле да, анан кийин тээ канчанчы жылдары бизнесин баштап жүрүп анан азыр бийлик алмашкандан кийин анысына келип прокуратура же башка ошол укук коргоо органдары түшүнөн чөчүп ойгонсуп эми көрө алгансып аны кайтарып алуу аракеттери абдан көп болгон да. Анан тилекке каршы буга чейин дагы ошол эле токмоктогу Гавайи боюнча ар кандай маалыматтар таркады, башка чоң бизнес объектилер боюнча. Анан эң жаманы кичинекей бизнес чейин бул мындай кандай десем жана УКМКнын кызматкерлери жетти да. Эгерде эсиңерде болсо былтыр ошол автоунаа тетиктерин саткан магазинди, дүкөндү УКМК кызматкерлери жапты деген маалымат чыккан. Акыр аягы эмне болуп бүттү билбейм, бирок эмесиңер автоунаанын мерин товарларын саткан магазинге чейин жетип аткандан кийин ири бизнес боюнча айтыш оор да. Анан бул нерсе тилекке каршы болуп келген. Анан кийин Крым төбөлөрү менен негизи эле криминал менен мамлекеттик системада иштегендер кызматташканын аркасы менен бизнес эки ортодо калып, кимиси күчтүүрөөк болсо ошол менен кызматташканга аракет кылып жан бакканга мүмкүнчүлүк болгон да. Эми бул ачык сөз, баарыбыз билип турабыз. Анан негизи эле мамлекетте коомдо кайдан криминал пайда болот? Эгерде мамлекет тараптан бюрократиялык ыңгайсыз, түшүнүксүз процедуралар бекитилип ошол негизсиз текшерүүлөр болгон учурда мыйзам чегинде сот аркылуу, укук коргоо органдарына кайрылуу аркылуу өз укугун коргой албаган бизнес Крым чөйрөгө кайрылып ошол маселени чечкенге аракет кылуу бул эми дүйнө жүзүндө калыптанып калган практика. Чынында биздин мамлекет өзгөчөлөнгөн жок да. Ошондуктан Крым чөйрөнүн негизи эле пайда болушу, күчтөнүшү мамлекеттик кызматкерлерден, мамлекеттик бийликтен көз каранды түздөн түз болгон. Анан азыр албетте мындай да, мен ошол өзүм жазган пикиримде баардыгы
Çınında bardığına mıyzam bir de boş gerek. Birinciden. Ekinciden kalan kan çeşimleri kılınatkan hareketlerin barı açık aykın boş gerek elge. Barızga düşünük boş gerek. Oşol ele stroy kampanyalardın, azırına kamak alınan stroy kampanyalardın, kuruluş kampanyalardın jetekçileri kanday baylanışı bar. Alar krim çöreden korkkondan özünün dolasını verip, lüftörün verip krim çörenin koçtu öyle. Başka oşol biznesin main çikeyesi başka ve oşol mara açık boş gerek. Gene hazır eğer de bu bizim biznesmenler de kama kalınan biznesmenler de açık aykın ötketken bolot da. Şun üçün bu malumat açık boluş kerek. Anan kiyin hazır krim çörüğünü tazadık dep, tileke karşı barız bile silgirtten berile, başka memleketlerde dile uşunday, hukuk korgu organlar arasında uşul krim çörüğü men tığız balanışı bar adamlar güyüp. Анткени мынакей күн чөрүн бүгүн эле чочуп болгонуп бүгүн эле Кыргызстанда пайда болуп калган жок да. Камак алынды, кайра көрүлдү деп эле күндө эле маалымат окучубуз да турабы. Ошондуктан эмнеге кое берилди? Анткени укук коргоо органдары өзүн берген мурунку чыгарган тыянактарын жокко чыгарып, жок ал кылмыштарга тиешеси жок экен деп кое беришкен турабы. Демек ошол укук коргоо органдары менен крим чөйрөнүн тыгыз байланышы бар. Анан азыр бизнестин ошондой камоолордун аркасы менен чыныгы ээлери аныкталбай, чыныгы ээлерине мүлкү кайтарылбай, бизнеси кайтарылбай, башка кожоюндарга өтүп кетип, шапкалар алмашып эле, аттар алмашып эле калганына толук кандуу тилекке каршы коркунучтар бар да. Анан бунун бардыгы коркунучтар болбош үчүн чынында açık aykın bu işleri yürgüzüş gerek, açık aykın bağırdığım biz düşünüz gerek. Buna ki hazır tergönü kupiyasır dolu deyip, oşol kamalgan biznesmenlerin advokatları oz açıp bizde malumat yok. Bir taraftı OKMK'nın bergen malumatı var. Bu dağı mıyzam buzu olunu, mıyzam buzu ankeni alın ala oşol sotturgu, negizle komşuluğa bağırdığına özünün pikirin tanılığı da, andan başka bir malumat yok olsa bir gana çıldık oşol OKMK'a aitkan malumat olup aldı da. Bu duram mes. Şu an çün advokatlar sözsüz türde özünün işini atkarıp, tol kandı materyallar menen tanışıp, tol kandı özünün işini yürgüzgönge, komşuluğa açıktağınga hukuktuğu boş gerek de. Anan en başkası men үчүн чынында бул иштердин аркасы менен ошол бизнес мүлк ким көтөт? Анткени мамлекетте билесиңер, мынакей 20-нчы жылдан баштап чоң кустуризация компаниясы жүрүп атат. Бирок анын аркасы менен канча бюджетке акча түштү, эч кимибиз дагы деле маалыматыбыз жок. Анткени ошонун аркасы менен кустуризация, люстрация, кум тордун кайтаруунун аркасы менен мисалы социалдык төлөп пулдарды, пенсияны көтөрүү, мамлекетте социалдык объектилерди куруу пландаштырылган болчу, убадаланган болчу да биздин президент тараптан. Анан тилекке каршы ошол канча акча кайтарылганы биз ачык маалымат коомчулукта жок. Биринчиден, экинчиден кайра коротулуп аткандыгы тууралуу маалымат жок да. Ошол эле учурда биз көрө турабыз УКМКнын башка укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин ишканалары жаңыланып атышат, алардын жабдыктары күчөтүлүп атат, алардын айлыктары чоңойтулуп атат, пенсиялары, үй бүлөлүк оокат абалдары, мисалы ички квартиралар берилип атат. Демек анда эгерде бул маалымат ачыкталбаса, ушул кустуризациядан келген акча бюджетке түшүп, социалдык муктаждыктарга которулбайса, демек анда ошол УКМКны укук коргоо органдары кызматкерлерин күчөтүп байлап бир пикирде бир маанайда ушул мындай полициялык бир мындай мамлекет курганга жумшалып атат деген ой пайда болуп атпайбы? Бул маалымат ачык болмоюнча чынында камалган бизнес кандай күнөөсү бар экенин биле албайбыз да. Ошо бүгүн Кемпирабад боюнча иш кезектеги сот отуруму жылдырылып калды дагычы. Камактагы саясатчы менен активисттер СИЗОдон алынып келинген жок. Өткөн сот отурумда төрагалык кылуучу Марат Сыдыков 11 айыпталуучуну тиги соттук териштирүү аягына чыкканга чейин четтетип койгон да. Азыр дагы бир кыска тасманы көрөлү, андан кийин суроого өтсөм. Күнөөсү жок. А бийлик эмне көрсөтө аларын билбей, далили деле жок, жабык өткүзгүсүз келип атат. Биз ага макул эмеспиз. Биз эмне себептен дегенде биз ачык сотту талап кылып атабыз. Кылмышкер, чыккынчылар гана жабык сотко сөзүндө Кудай буюрса ачык сот талап кылсак өткөтпөй койду. Ошондуктан бизди залдан удаление кылышты. Бардыгыбыз залдан чыгып атабыз. Кет, кет. Биз ачык сотту талап
Мына ким прават иши боюнча ошо соттук териштирүүнү жабык кылган аз келгенсип ошо айыпталуучуларды камактагы айыпталуучуларды мүндөттөрүштүрүүнүн аягына чейин чектетүү чечимин ошо Марат Сыдыков кабыл алды деп айттым. Ал мурда деле мындай чечимдерди кабыл алып келиптир да. А бул мыйзамга баягы туура келбейт да эми айыпталуучулардын өзүн сотто коргоо укугун бузуп жатпайбы? Албетте. Эки тараптын тең укугу бирдей болуш керек да, сот ага толук кандуу шарт түзүп бериш керек. Жана айткандай эле биринчиден материалдарга тааныш алышкан жок адвокаттары билишимче, ошо менен ачыкта беришкен жок адвокаттарына. Мисалы, мыйзамда адвокатская тайна деген адвокаттык сыр деген түшүнүк бар да. Адвокаттар өз мойнуна ошол кепилдикти алат да маалыматты сыртка чыгарбоо боюнча. Бирок өзлөрү ошол иш материалдары менен таанышып, өзлөрүнүн жүйөлөрүн келтиргенге, далилдерин келтиргенге толук кандуу шарт түзүлүп бериш керек болчу. Эгерде эки тараптын тең укугу сакталбаса, сот кандай гана чечим чыгарбасын, бул негизсиз, мыйзамсыз чечим болуп калат. Буга эч ким ишене албайт, анткени бир тараптуу чечим да. Анда эми сот деп мындай шоу уюштурбай эле коюлган күнөөнү ошол эле УКМКнын тергөөчүлөрү, биздин жанакы МВДнын тергөөчүлөрү тобу алып бараткан бул иште. Ошолор анда тыянагын соттун өкүмүн чаап туруп эле жазып өзүлөрү алып барып колуна берип коюшсун, сот колго болуп койсун. Анда мындай эмени уюштургандын негизи жок болуп атпайбы? Анан чынында мен баяктан азыр мына Айбек мырза дагы башка камактагы адамдар айтышты, ушул соттун ачыктыгын талап кылабыз деп. Качан сот жабык каралат? Мамлекеттик кандайдыр бир сыр ачылса, биринчиден, экинчиден ошол шектелүү тараптын же болбосо жабыркаган тараптын аброюна шек келтирип, же болбосо жеке жашоосун ачыктаган кандайдыр бир маалыматтар чыгышына жол берсе, анда сот жабык түрүндө кароого чечим чыгарат да. Бирок бул учурда камалган ушул Кемпирабад иши боюнча айыпталып аткан адамдардын бири дагы мамлекеттик кызматкер эмес. Демек мамлекеттик кызматкер болбосо, алар кандайдыр бир мамлекеттик деңгээлде купуя деп бекитилген маалыматка ээ эмес. Туурабы? Анан шектелүүчүлөр, айыпталуучулар өзүлөрү айтып атат, ачык айкын карагыла, биз эч нерседен коркпойбуз, баардыгын ачык айтып беребиз деп. Демек алардын аброюна шек келтире турган, же болбосо жеке жашоосун ачыктай турган эч кандай коркунуч жок. Анан бул соттордун ошондой жабык каралышы, бул каралышы негизи өзү негизине туура эмес. Анан кандай гана чечим чыгарылбасын, азыр эгерде ушул чынында эле ушул боюнча калып күнөөлүү деп айтылып аткан адамдар өзүн ак экенине, күнөөсүз экенине эч кандай далил келтирүүгө ошол сот ишинин тең укуктуу, ачык бардык тараптардын далилдерин, жүйөлөрүн, сөздөрүн угуусу жок өтсө, анда соттун чечимине эч ким ишене албайт. Бул соттун чечими, өкүмү алдын ала негизсиз, алдын ала конституцияга ылайык келбеген мыйзамдарды бузган чечим болуп калат да. Анан эртеңки күнү кайрачат, мынакей бизди жалган айтып атасыңар деп. Алдын ала сотко эч ким соттун өкүмүн, соттун чечимин эч ким комментарий кыла албайт деп кайра биздин оозубуз жабышат. Ооба. А мен акыркы суроом болсун эми жанагы мыйзам үстөмдүүлүгү деп атпайсызбы? Мыйзам үстөмдүүлүгү болмоюнча тартип дагы болбойт, өнүгүү да болбойт деп эле какшап келебиз. Анан бирок иш жүзүндө баягы мыйзам сиз айткандай жана мындай тандалма иштегендей кош стандарттуулук болгондой эле болуп атат да. Анан жакын деле мына Конституциялык сот өзүнүн чечимин кайра карап чыгууга мүмкүнчүлүк алды да жаңы мыйзамга ылайык. Бул эми Кыргызстанда мыйзамдын үстөмдүгү деген түшүнүк таптакыр жоголуп кетет деген кооптонууларга кандай карайсыз? Утулам, анткени мамлекетти башкаруу системасын биз ойлоп чыккан эмеспиз да. Биз тилекке каршы аны улам улам кийинки муун өзгөчө диктаторлук, авторитардык жака тартылып бараткан бийликтер ушул бийлик система, мамлекетти башкаруу системасын өзүнүн кызыкчылыктарына ыңгайлаштырып аткандыгын ачык айкын көрүп атабыз. Дүйнөдө болуп аткан окуяларда бул түш. Мамлекетти башкарууда жөнү жок үч бийлик бутага чыккан эмес да. Бул канчалаган кылымдардын аркасы менен революциялар, жарандык согуштар, мамлекеттердин түптөлүшү, мамлекеттердин жок болушунун аркасы менен келип чыккан система да. Анан мисалы ошол эле Америкада супер президенттик система деген күндө дагы президент кабыл алган чечимдерин сот
жокко чыгарып коюп, же чечимдин ишине киришин токтотуп койгонго толуккандуу мүмкүнчүлүк бар. Ал үчүн бир дагы сот жумушунан ыргыбай, кайтадан барып президент чалып, же болбосо президент жок, мен макул эмес элем, мунусун карап отурсаңар кайтадан карала дегенге шарт жок. Супер президенттик мамлекет. Ошол эле монархия деп аткан мамлекеттерибиз тейил деп тарыхы бар. Ошол эле Британияда билесиңер э премьер-министри абдан чоң бийлик укуктарына ээ. Бирок мисалы Борис Джонсон премьер-министр болуп турганда негизсиз чечим кабыл алат деп сотторго кайрылып активисттер, кээ бир депутаттар анын кабылган чечимдерин токтотуп коюшкан. Андан мамлекет урап калган жок, же болсо ошол саясатчылар же Трамп же Борис Джонсон өзүнүн мындай атын аброюн жоготкон жок да, бул негизи мамлекеттин туруктуу өнүгүшүнө жол кыла турган мамлекет үч бийлик бутагы болуш керек. Сөзсүз түрдө эл өкүлдөрү бул жогорку кеңеш, парламент, аткаруу бийлиги, өкмөт и сот бийлиги. Анан сот бийлиги көз карандуу болуп атса, конституциялык соттун эң коркунучу, буга да кол бир аз жетпей атат, бирок муну да жазгым келип турат, анткени конституциялык биздин соттун негизи эле тагдыры оор да. Эгерде эсиңерде болсо, Акаев маалында конституциялык сот ушундай көз карандуу президенттин оюнчугу болуп калган. Акаевдин улам улам өзүнүн ошол президент болуу мөөнөтүн мыйзамдуу негиздүү конституцияга ылайык келет деп таап бере беришкен да. Андан улам конституциялык соттун ошондой принципиалдуу эмес мыйзамга негизделбеген иш аракетинин аркасы менен бизди мына Акаевда кууп кеткен. Анан убактылуу өкмөт, андан кийин Бакиев келди, ал да ошондой ыкмага аракет кылды. Анан 2010-жылы тополоң болгондон кийин убактылуу өкмөт келип конституциялык соттун макамын түшүрөбүз, аларды алсыз кылабыз деп аларды конституциялык палата кылып коюшкан дагы, жогорку соттун астына көз каранды кылып коюшкан. Бирок кайтадан эле жогорку сот анан жергиликтүү соттор, булар биздин ушул күнүмдүк жашоодогу биздин жарандар менен мамлекеттин ортосундагы жашоого тиешелүү чечимдерди чыр учурларын кароо, кылмыш болгонучуларды кароо үчүн түзүлгөн. А конституциялык сот ошол конституциянын иштегенине, башка кабыл аткан мыйзамдар конституцияга ылайык келгенине, адам укуктарынын сакталып атканына, мындай системдүү мамлекеттик деңгээлде баардыгыбызга тиешелүү болгон чечимдерди кабыл алган сот да, булар өзүнчө туруш керек да. Анан кийин ошол убактылуу өкмөт конституциялык палата деп аброюн макамын түшүрүп койгондон кийин конституциялык палата негизсиз эле болуп калган да. Азыр эми кайра конституциялык сот болуп чынында арасында көп жылы иштеген тажрыйбасы бар, мыйзамдуулукту туткан юристтер дагы бардыгы эмес, бирок айымдардын укугун алып туруп бийлик системасынын тең салмактуулугун жокко чыгарып президентке көз каранды кылып койгон, бул туура эмес да. Анан бунун башында билесиңер, биринчи эң биринчи УКМКнын жетекчиси Ташиев эң биринчи реакция берген. Ошол аялдардын аты жөнүн колдонуш кыргыздарга туура эмес келет, мындай болушу мүмкүн эмес, кайрадан карайсыңар деген ачык айтылган сөз эле да. Албетте бул бийлик бутактарынын тең салмактуулугун бузуу жакшы көрүнүш эмес. Анан биздин жарандар конституциялык сот десе мындай бир алыскы бир нерсе катары, мындай эми күнүмдүктөрдүн башы эмес, өзүбүзгө тиешеси жок деген маанайда ойлойбуз да. Бирок тилекке каршы ар бирибиз түшүнүшүбүз керек, эртеңки күнү мынакей ушул камоолор ар бирибиз айткан пикирибиз үчүн, баскан турганыбыз үчүн. Улуулардын оозун жапса жаштардын оозун жаба алышпайт. Тиктокту жабабыз, инстаграм жабабыз десе VPN аркылуу кирип алышат. Буну кармаш, мындай бул эме жанагы селдей эле да азыркы жаштарчы, биз негизи заман өнүгүш ошондой да. Муну менен тең жашап тың болгон ордуна биз жабабыз деп аракет кылган туура эмес да. Ошон үчүн азыр бул конституциялык соттун алсыз болушу оюнчук болуп калды да. Оюнчук болуп калганы чынында эле ар бир үй бүлөгө тийиш да. Анткени эртеңки күнү өзүңөр кайсы бир шайлоону, же болбосо кайсы бир чечимди, же болбосо кайсы бир окуяны конституцияга ылайык келбейт, адам укуктарын бузуп атат деп бара турган жер болбой калат да. Бүгүн а десе эртең я деп чечим чыгарып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн бүгүн силер ар бир адамды, ар бир ушул биз угуп аткан жаранды силер туура айтасыңар деп чайып тапса, эртеси күнү жок деп кайрадан кайрап, жок силер туура эмес экенсиңер, силер мыйзамсыз иш аракет кылып атасыңар деп кайра өзүңөр күнөөлүү болуп каласыңар. Анда кандай өнүгүү болот, анда кандай коопсуздук болот, анда балдарыбыз кандай чөйрөдө жашайт,
Анда өзүбүз кандай тамакты ичип, кандай жумушка барып, кандай мамлекетте жашайбыз. Бир гана ошол сүрөт, мындай алыскы көрүнүш эмес, конституциялык сот чынында бул жөнөкөй жашоого бизге абдан керектүү тең салмактуулукту, бийликтин тең салмактуулугун сактаган нерселер. Мисалы, Кудай сактасын, кандайдыр бир форс-мажордук болсо чечимдер болуп кетсе, мобилизация кылып, мисалы, бардыгын аскер кызматына тартса, мына Россияда көрүп атабыз, кош бойлуу келинди соттоп салышты. Аскер кызматына мобилизацияга учурунда келген жоксуң деп. Эми албетте бизде келиндердин кыздардын арасында аскер кызматына баргандар аз, бирок баары бир да эртеңки күнү оорукчан балаңар майыптуулугу бар, же болбосо жаңы үйлөнгөн кичинекей баласы бар, эми ар кандай жагдайлар бар да. Ошонун баардыгын мобилизация бар, мобилизация кылабыз деп чоңдордун балдары барбай, силердин балдарыңар барып, бул конституциялык эмес чечим деп силер сотко кайрылбай калдыганда. Ошон үчүн мындай чынында алыс деп ойлосок, алыс мейли чынында ар бир бирөөгө тиешелүү нерсе болуп калды да. Бирок эл муну жакшы түшүнүп алган жок. Анан бир тараптуу ошол аялдардын укугуна бул негизи мачосо деп эми жаманаты кылып коюшту. Бирок ар бир адамдын 18 жашка толгондон кийин өзүнүн атын, фамилиясын өзгөрткөнгө укугу бар. Аны эч ким эч кандай эч жерден чектеп токтото албайт. Анан көз боймочулук кылып эле эмнегедир аялдарды зорлуктаса өлтүрсө, балдарды зорлуктаса өлтүрсө анда унчукпаш керек экен. Анын эркек мырзанын укуктарын чектебеш керек экен, аталык укуктарынан айырбаш керек экен, же болбосо алиментин төлөөгө качып жүрсө, үч төрт үй бүл алып, үч төртөөнүн келиндерин тепкилеп согуп атса аны ачыктабайт экенбиз, айтпайт экенбиз. Бирок жалгыз бой эне балдарын тарбиялап чоңойтуп атса, энесинин атын алганга каршылык кылып, ушундай чоң трагедия кылып, жогорку кеңештин депутаттарына чейин, президентке чейин, УКМКнын эми бул улуттук коопсуздук суроого чейин көтөрүлүп кеткени капаландырат да. Энени биз барктайбыз, энени биз сыйлайбыз дегенибиз менен мынакей Салия апанын камалышы, Асия Сасыкбаеванын 6 айдан ашык камакта отурушу, ушул мынакей энемдин атын тандайт элем фамилияма дегенди ушундай бурмалап тескери кылып көрсөткөн аракет чынында аялдарды, айымдарды, энелерди сыйлаганды көрсөтүп койду да. Чалкчы чалаштан мисалы ошол эркек кишинин барып аялын саап жанагындай мукулак мурдун кесип мынакей үч бирөөнүн үч кишисин бири бирөөнү кырып койгон адам азыр туруп алып мен эч кандай күнөөм жок деп атат э УКМКнын кызматкери мурунку. Мен эгерде өлтүрсөм УКМКнын кызматкери катары эч кимдер билбей алмаксыңар. Ушундай профессионалдуу адамдар экен да УКМКда. Анан анын мисалы аты жөнүн жокко чыгарабыз деп же болбосо анын аталык укуктарынан же болбосо кандайдыр бир башка макамдарынан жокко чыгарабыз деп талкуу жүрбөйт жогорку кеңеште же болбосо УКМКда. Энесинин фамилиясын, энесинин атын эскертүү максатындабы же өзүнүн каалоосунун максатындабы, балким атасы зордуктаган, балким атасы анын көзүнчө мынакей энесин өлтүргөн, кулак мурдун кескен, атасынын атын мен тааныгым келбейт деп айткан баланы күчкө салып жок сөзсүз түрдө ушул аты жөнүндө тандашың керек, жүрүшүң керек деп демек белек, же болбосо башка эркектин атын тандап алмак беле энеси тургандачы. Ошон үчүн бул эми уяттуу эле нерсе да, чынында коом элибиз, мамлекетибиз, бийлигибиз, биз тандаган адамдар аялдарды бизди сыйлабаганы ачык айкын ушул конституциялык соттун макамын түшүргөндө ушул нерсени талкуу кылып мамлекеттик коопсуздук суроо катары чыгаргандарын аныктап турат да. Анан калп эле жолко тагынып бир баштык чай пай берип коюп энелерди сыйлайбыз, аш көрөбүз деп айтканынын эмне кажети бар да? Анан 70 жаштагы апа кандай мамлекеттик коопсуздукка, кантип мамлекеттик төңкүрүшкө апарат? Кандай сөздү апа айтыш керек эле ушунчалык президент менен Ташиевдин абройун ушунчалык шек келтире турган ушундай чырылдатып ызданткан кандай сөздөрдү айтыш керек эле ушул мыйзамды жамынып 70 жаштагы апаны камакка алыш үчүн. Бүгүн жакшы жаңылык, албетте үй камагына коюлуптур, бирок үй камагына коюлду 10 күн эсиңер 6 октябрда апаны камакка алып кетишкен экен. Бүгүн 17-18 он күндөн ашык апа камакта отурса ал жерде кандай болду, ден соолугу эмне болду, коркутуулар болду, түшүндүрүү иштери деп коюп балдарыңа залакас тиет, балаңды жумуштан алабыз, анан кийин иштете албайсың, анан камакка алабыз, анан кийин небереңди окуудан кетиребиз деп айтыштыбы, айткан жокпу? Азыр үй камагына чыгарып коюп оозуңду ачпа, сүйлөбө, караба, жазба, соц тармакка чыкпа дештиби? Алда чектөөлөрдүн баардыгын кыргыз эркин элдин апасы кантип чыдайт? Баарыбыз билебиз,
жеке ушул ички кандайдыр бир ой толгоонун аркасы менен сырткы коркунучтардан адам баласы тезирээк ден соолугуна зыян тиет да. Бул апаны азыр ойлонбо караба сүйлөө деп коюшту да. Ушул боюна анан кийин эртеңки күнү 8 март анан кийин дагы бир иш чара деп саясий өзүнүн упайларын токтош үчүн апаларга барып жолугуп чагышып анан кийин чай пакетин таркатыш башташат да. Бул эми уяттуу эле нерсе. Ошон үчүн элиме кайрылат элем, биз ушул бүгүн бийликке тиешебиз бар, бүгүн жашообуз тың оокатыбыз тың жүрүп атат, бириңөр бириң кал жолсо деп жолсо мен бул мамлекеттен кетем же дагы кандайдыр бир ушундай ойлордун аркасы менен биз ушул апанын дагы камалып кетишине негиз эле болуп аткан нерселерге кайдыгер караган туура эмес да. Чынында бул камакка алуу баары кечирим суратуу ыкмасы ар бир үй бүлөгө келерин ар бирибиз так түшүнүшүбүз керек. Эртеби кечпи ар бирөөгө тыкылдатып келишет дагы камакка алуу оозунду жабуу аракети жүрөрү ачык да. Атырайым, сизге маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, ушу бүгүн маегибиз куугунтук күч алдыбы, 70 жаштагы апаны камакка алышты, деги эле ушу акыркы окуяларга сара сеп салдык. Биздин эфирибиздин коногушу мурдагы акыйкатчы юрист жана жарандык активист Атыр Абдрахматова айым болду. Атыр айым, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми көрөрмандар менен угармандар, бизден алыстабаңыздар, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен ушундай көйгөйлөрдү талкууга алып чыга бермекчи. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Сиздин ишиңизге ийгилик. Рахмат, ийгиликтүү күнүңүз.